Bugün 31 yanvar 2023. Bizge videomuzu görgөндөн biri kança rubl которгон экен, kitap alыңыз депчи. Сомго 3000 сомдой болду. Бирөөсү 1000 рубль которду муктаждарга бериң деп. Анан да 2000 сомдон ашыгыраак акча түшүп калган экен. Анын же айтышпаптырмын неге иштеткени, кимден түштү. Анан ошондагы 2000 ошондо китептер кошуп койдум да. Ошондо 5000 сомдой 5000 сомдой акчаны китеп алайын там. Себеби иман, дин баарынан жогору турат. Бизде көп муктаждар динди жакшы мындай кабары жок, аларга айткан түшүндүргөн адам жок. Буюрса ошо китептер менен сон китептер бар экен. Билал таксырын алтабыз. Мынакей сон айылдарга байланыштуу китептер, бала чака, балдарды тарбиялоо боюнча, жалаң аялдар тиешелүү. Аял динде болсо дейт, ал бир чоң улутка пайдасы тиет да. Аял такыба болсо дейт. Аял такыба болсо чоң аждай балдарды өстүрөт. Ошо. Андан сырткары намаз китептери дагы биздин бир таксыр бар эле. Ошол алып берди. Атын айтпай эле барайын. Мынакей намаз китептер ошо бекер эле берди. Буларды кайтарымсыз беребиз, буюрса намаз үйрөнүүчүлөргө. Мынакей. Ушунча көп беребиз, канча? 30-40 элүү чалышат. Бул китептерди санап атабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ким бир адамдын иманга, динге келип калышына себепчи болсо, ал күн чыккандан күн батканга чейинки баарынан жакшы деген. Ошондой эле башка бир хадисте келет. Али радиллаху анху айткан, "Я Али, сен бир адамдын динге келип калышына себепчи болсоң, ал сенин ахиретиң үчүн жетиштүү" деген. Бул Билал биздин мусулман бир тууган бурадарыбыздын дүкөнү. Сон китептер бар. Келип ахиретиңер үчүн, дүйнөңөр үчүн, эки дүйнө үчүн пайдасы тие турган берде китептер бар. Андан сырткары ошо ден соолукка байланыштуу берде дарылар бар. Келип кетсеңиздер болот иншалла. Сон китептер бар, жаңы китептер келиптир. Мынакей. Так, Замзам деген дүкөн Жалат Мериен жанында. Келечектин тушунда. Биз китептерди санайбыз го иншалла. Анан неме алабыз. Телефонубуз бузулуп калды. Бул видео качан чыгат билбейм бирок. Бисмилла, ана китептер алып кеттик. Биягы эле бир 5000 сомдук китеп болду. Буларды Билал таксыр хадия кылды Аллах үчүн. Мынакей сон китеп экен, мунун ичин окуп көрдүм, сон экен. Анан муну хадия кылды. Муну китептер ашып калды. Себеби жакшы китептер эле экен өзүчү. Кийинкисинде буюрса бирөө тыйын которуп салыш керек. Аялдарга зал китеп экен. Анан мында жакшы китеп. Көп адамдар дуа кылышты билбейт. Качан дуа кабыл болот? Ушунда ошолор бар эле да. Дуалар кабыл болуштары, немелери. Анан мында китеп жакшы экен да. Ушу китеп акча жетпей калды. Не китептер асын бир видео кылып койлу. Эме бирден аттарын көрсөтүп койлу. Так. Сал бересиң берем, Так, үйлөнбө деген бул эме. Бунда жанагы кантип эркек болочок күйөөнү тандаш керек. Сон нерселер жазылып тур бундачы. Так. 4 халифадан насаат. Мынакей. Хадис жалынды, канча беле бул? 280. Так, мынакей. Алланы билгим келет. Так, хижаб фазилеттери. Кыямат жана акырет. 5 татыктуу аял. 101 hadiste İslam. Tak, Allah'ını suygan pendeler. 40 hadis Adabül Mufrad kitabının hicab faziletleri. Hadisler kazınası. Hicab faziletleri. Takvaların yolu. Müslüman erkekliğin ayal aldığında milletleri. Bunları tattım. Adam көркө деп намазга убактым жок. Намаз китеп, сон анан пайгамбарыбыздын өмүр баяны балдар үчүн экен, бул балдар үчүн экен. Так, Мурас деген китеп, бизде бул шари китеп экен, шарият боюнча Мурас жөнүндө экен. Бул ошо мынакей бул китептер алынды, машалла. Китепти кайра алдык, ушул китепти кайра алдык. Так, себеби эмнеге алдык? Себеби бул китепте дуаны көбү билбейт да. Дуа деген эмне? Дуанын маанилүүлүгү. Анан дуанын берде качан кабыл болот дуалар?
Duan kabul bolбошунун себептери, дуа кылуунун адептери, дуанын таасири, дуасы кабыл болгон пенделер. Дуа жөнүндө жакшы нерселер бар да. Анан бул жерде пайгамбарыбыздын дуалары бар, тоо кылуу адептери тартиби. Бул жерде шифа, хажат жана кайрылуу дуалар бар да. Ошого бул китеп жакшы үчүн буну ушунда алдык кайрачы. Иншалла. Так, бисмилла. Бул бир күндөн кийин тартылып аткан видео. Китептер алып келгенбиз мынакей. Бул майды бир дайым бизге көмөктөшкөн эже таштап кетти, бирөөгө бересиңер деп. Так, могу мурунку партияда алынган китеп. Булар 6,5 миң сомдой алынган. Буну видео алгандан кийин мына китептер алынды. Мына китеп хадия намаз китеп. Мынакей. Ушул жалпы 11,5 миң сомдой китептер да. Буюрса үйүңөрдө окулган китептер болсо бериңиздер. Насткары китеп алгыла деп тыйын которсоңуздар болот иншалла. Бул китептерди буюрса журналга жазып, аз камсыз болгон, муктаж болгон үй бүлөлөр окуган алып кетишет. Буюрса көбүнчө келиндер, кыз келиндер, анаскары калоочулар деле алып кетсе боло тургандай болот иншалла. Мынакей. Алла разы болсун. Динди түшүнгөн, дин менен жашаган, иман менен жашаган үй бүлөлөр көп болсун иншалла. Elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.